Алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Биз ошол эле Кадамжай районуна караштуу Айырбас айыл аймагындабыз. Мына, Гыламжан Бердалиев атындагы көчөдөн бурулуп кирип баратабыз. Ушул жакта 20 сотых жер сатылат экен, туугандар. Ушул жерден кирет экен. Азыр барып, сиздерге дагы көргөзүп кетебиз. Марказга келип, скутерлер алып кетиңиздер, электронный скутерлер, велосипеддер, муравейлер аз калды уже. Жакында анан дагы жаңы поток келет, жаман катуу айдайт. Мына, гелик айдагандай, а тукосуну, тукону немесини көрсөтүп көрсөтүп айдайт экен, а? Энесини. Немесини да. Мына, ушул көчөдөн түшүп барат экенбиз. Ушул жерлерде кимдир бирөө сагынган чыгар, туугандар. Ушул Марказ айылынын тургундары, мына, көрүп Марказ, азыркы Айырбас. Мурдакы Марказ, азыркы Айырбас. Мына, меймандар чай ичип кайтышат экен. Мына, ушул көчөдөн түшүп барат экенбиз. Азыр барып эми жерди көргөзөбүз сиздерге. Ушундай жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Жарнама, жарнама, жарнама деп, мына, каналга катталыңыздар, ар дайым пайдалуу жарнамаларды көрүп турасыздар. Биз азыр ошол эле Айырбас айыл аймагындабыз. Марказ азыр Айырбас деп өзгөрүлүптүр. Могу жигит дагы ушул жерде сатуучу. Ассалому алейкум! Мына, ошол жарнамабыздан бери анча адамдар келип алып кетиптир. Мына, скутер, бул жагында болсо велосипеддер, мына жерде турган бүт өткөндөгү электро скутер, муравей, велосипеддер анчасы сатылып кетиптир. Мына, ушулар эле калыптыр. Буюрса, дагы келет. Жаңы товарлар келсе, дагы жаңы велосипед, скутерлер келсе, сиздерге дагы тартып көргөзүп кетебиз. Алыңыздар, туугандар, алып кетиңиздер. Ушул жердеги жигиттерди дагы иштерине ийгилик каалап, жакшы ой пикир комментарийге калтырыңыздар. Мына, биз келип калдык. Азыр сиздерге сатыла турган жерди көргөзүп кетебиз. 20 сотук жер. Ушул көчө мынандайга Доочар көчөсү экен. Эң биринчи сиздерге сууду көргөзүп кетейин. Мына, караңыздар, суу бар. Сонун, суу бар жерде жашоо бар дегендей. Азыр эми, мына, ушул жер экен. Мен азыр мындайга жерди аралап кеттим. Граница ушул жерден башталат экен. Мындай мынау көк өсүп турган бачкинен бул жагы. Жерди дагы мындай эле эгип койгон, жакшы каралбай калганбы, бирок жакшы. Мына, жер пияз эгилиптир. Пиязы менен, ушул пиязы менен да эми, а алган адам пиязын да алып кетет. Тамаша, пиязды ээси өзү алып кетет экен. Кечиресиздер. Ушул жер, туугандар, жанагы Баткен облусу, Кадамжай районуна караштуу Айырбас айыл аймагы. Мурун Марказ болуп жүргөн, азыр Айырбас болуп өзгөрдү документте. Мен видеонун башында көргөзгөн повороттон бурулуп кирип, ушул жерге келет. Бул жерде сиздер ойлобоңуздар, мен Көк Талаага и Марказга көчүп келсем, кошуналар менен тил табышып жашай аламбы деген ойлор болбосун. Анткени могу жерде бүт баары сборный. Мына, тамашадан, окунадан, майдандан, Чабайдан келип жашагандар бар. Мына, үйлөр түшүп жатат, жаңы конуш, жаңы жаш үй бүлөлөр көп. Бул жерде 20 сотых жер, тептегиз жер. Мына, караңыздар, өтө чоң 20 сотых жер. О, нары жагы дагы ушул саргарып турбайбы, пияздын бүтүш жерине чейин. Азыр нары жагына дагы өтөбүз го. Сиздерге зерикпей айланып өтүп көргөзүп кетем. Эң биринчи суу бар, суу кенен. Мына, ушул жер, документтери бүт баары жайында. Үй салып жашасаңыздар дагы болот. Мына, уже кошуналарды караңыздар, үйлөр салынып жатат. Ысык деп таң калбаңыздар, анча деле ысык эмес. Мына, ысыкта жүрөбүз биз деле, өтө катуу деле ысык эмес. Мына, граница ушул жерге чейин экен. Ушул жерден түп түз, мына, ушу зымдан, мына, агылдын бурчу берки зымдан, мына, ушул жерде, мына, арык бар экен. Мына жердечи чөптөр өсүп, жакшы көрүнбөй калыптыр. Трансформатор дагы жакын. Мына, свет дагы күчтүү, ток жакын, күчтүү болот. Пиязы менен. Азыр нары жагынан да көргөзүп кетебиз. Документ баардык жогу жайында. Вообще кыжалат боло турган жери жок алган адамга. Мына жанымда айтып атат, уктуңуздар да. Баасы эми айтылышы 1 200 000 сом, кеми бар. Төмөндөгү номерлерге чаласыздар дагы, кеми бар экен. Мына ушул бир машине ташы менен, мынанда эки машине таш, эки машине кум шагалы менен алган адамга берет экен, сатып берет экен. Мына көрдүңүздөрбү, 1 200 000 сом, кеми бар. Мына бул жакта кошуналарыңыздар. Эми кимге насип эткен болсо, ушул жерге келип жашоону уланта бересиздер. Ысык экен, жери күчтүү экен дебестен. А Өзбекстан границасы алыс, ошону да айтып кетейин дагы. Жакын келип калган, жакын жер экен деп ойлобоңуздар. 1 200 000 сом, кеми бар. Мына көчөттөр жок, тегиз жер, жалаң пияздар эгилген, 20 сотых жер. Бонуска эки машине шагал, эки машине таш кошулуп берилет экен. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Өзүңүздөрдүн ушундай жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Жакшы ой пикир калтырыңыздар, каналга катталыңыздар. Биз сиздер менен коштошпойбуз, дагы жакшы жакшы ушундай жаңылыктарды чыгарып турабыз.